Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда унаа Mazda 6, 2005-жылкы, туугандар. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, төрт баллону кышкы баллон. Сыртында, кузовунда иштери жок. Ички салондорун көрсөтөлү, келиңиздер. Электропакет бар, мультируль, туугандар. Пробеги 218 000, механика, печкалары иштейт, туугандар. Мынакей, ички салондорун көрүңүздөр. Так, аркаңкы салондорун көрүңүздөр, мынакей. Кемчилдиги жок дейт, туугандар. Кемчилдиги мына жеринде бир аз, көрүп алыңыздар, мынакей. Ошол жери бар экен. Ходойлору жакшы, моторлору жакшы дейт, туугандар. Мына, моторлорун көрүп алыңыздар. Азыр машина иштеп турган чагы. Номерди көрсөтөбүз. Ушул номерлерге чала бересиздер. Баасы 320 дейт, туугандар. 300 миңге берем дейт. Ушул номерлерге чаласыздар. Документтери, СТСтери, ПТСтери баары бар. Каналга жазылып, башкаларга бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Сонун авто. Ушул жерде автоңузду, өзүңүздүн автоңузду издеп таап алыңыз.